بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تعالى ومقتولر أيت پیغمبر محمد حبيب مصطفى صلى الله عليه وسلم وسلم صلى الله عليه وسلم تبر توغندر بس خيردن سيزدر بلن تز افرد مراد افهمدن اوسن داوز. Биздин бүгүнкү сүйлөй турган сөзүбүз, урматтуу бир тууганым, чоң күнөөлөр, анын ичинен ширк туурасында болмок. Албетте бул боюнча бир канча жерде айтканыбыз менен ушул теманы элибиздин жүрөгүнө сиңдирүү, элибиздин кулагына куюп, мына ушул маселеде өтө этият болуубуздун зарылчылыгы бизди кайра карайтууга түртөт. Аллах Таала Курани Каримде пайгамбарыбыз өзүнүн осуяттарында айтып кеткен күнөөлөр туурасындагы маселелерди топтогонубузда күнөөлөр негизинен экиге бөлүнөт: чоң күнөөлөр жана кичине күнөөлөр болуп. Чоң күнөөлөр албетте мындан сактанууга мүмкүн болот, колдон келишинче эле эми кичине күнөөлөрдүн баардыгынан эле адам сактанып алдым деп айтыш өтө кыйын. Ошондуктан Курани Каримде Кудай Таалам айтат, урматтуу бир туугандар, бул Ниса сүрөсүнүн 31-чи аятында: إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. Эгер де силер, силерди биз тыйган чоң күнөөлөрдөн өзүңөрдү тыя турган болсоңор, ошолордон оолактап кача турган болсоңор дейт, силердин жамандык башка майда күнөөңөрдү кечирип, жана силерге бейиштен жакшы жерден бейишке киргизебиз деген Кудайдын осуяты келет. Демек, урматтуу бир тууганым, адам ошол колунан келишинче чоң күнөөлөрдөн сактанууга эмне аракет кылуусу керек болот? Башка бир хадисте пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат: эжитани бусап алмобикат, силер жети адамды жок кылып коюучу, адамды өлтүрүп, адамды адам катарынан чыгарып кое турган, тозокко түшүрүп кое турган жети кесепеттүү жаман нерседен сактангыла деп айтып келип, ошолордун арасында Аллах Таалага ширк келтирүү, сыйкырчылык, ошондой эле адам өлтүрүү, андан сырткары жетимдин малын жемек, сүткордук кылуу процент жеген, андан сырткары мекендин башына кыйын кезең түшүп турган убакытта ошол согуштан качуу, андан сырткары такыба түз жүргөн таза аялдарды мындай сойкулук менен айыптоо, андан сырткары, урматтуу бир тууганым, мына ушул жети нерсенин баардыгы ошол чоң күнөөлөр деп пайгамбарыбыз алейхиссалам өзү айтып кеткен. Ошол чоң күнөөлөрдүн ичинен эң эле чоңу бул кечирилбей турган күнөө, албетте бул ширк маселеси. Аллах Таала Курани Каримде айтат, бул Ниса сүрөсүнүн 48-чи аятында: инна аллаха ла йагфиру ва йушрака бихи ва йагфиру ма дуна залика лиман яша. Аллах субханаху ва тааля өзүнө келтирилген ширктен башка күнөөлөрдүн баарын кечирет, бирок ширкти кечирбейт кимден кааласа дейт. Адам кандай гана күнөө кылбасын, эгер ошол нерсенин акыр түбүндө ошону адал дебей турган болсо, ошону күнөө кылып пендечилик кетирип өкүнө турган болсо, албетте Кудай Таала анын күнөөсүн кечирбей койбойт. Ошол кылган ишине 100 000 деп, кылымдап балким көптөгөн бир убакытта тозокко түшүрүшү мүмкүн, бирок акыр түбү ыйман бар болгон үчүн бейишке чыкпай койбойт. Ал эми бир адам ширк келтирип, Кудайга ширк кошуп, ал мушриктердин катарына туруп кала турган болсо, анда Кудай Таалам ошол адамды тоба кылып ошондон кайтмайынча аны эмне ошол тозок түбөл тозокту кармай берет дагы, ал адамды Кудай Таалам эмне эч убакта кечирбейт дейт. Эң чоң күнөө албетте бул ширк. Урматтуу бир тууган, ширк деген сөз бул Аллах Тааладан башкага сыйынуу. Мейли ал нерсе таш болсун, мисалы үчүн ташка сыйынып аткан балбал ташка сыйынгандар, жанагыдай эстеликтерге сыйынгандар бар, мейли ал дарак болсун, мына бир Ош Бишкек жолундагы дарактарга чүпүрөк кездеме кыркып байлап, мазардагы кездемелер байлап бир дарактарга сыйынгандар бар, күнгө сыйынгандар, айга сыйынгандар, пайгамбарга, мисалы Иса пайгамбарды Кудай деп ошого сыйынгандар бар, андан сырткары шейх же бир аалымга дагы сыйынып, ошол өздөрүнүн устаздарын, жанагыдай тарикаттын жолундагы кээ бир шейхтерди Кудай катары көрүп ошого сыйынып алгандар бар, жылдызга сыйынгандар, падышага сыйынгандар, периштеге сыйынгандар бар. Ушулардын баардыгы ширкул акбар, же болбосо чыныгы чоң ширк, адамдарды ыймандан чыгарып кое турган ширк деп айтылынат, урматтуу бир тууганым. Мисалы үчүн бир адамдар барып ошол Аллах Тааладан сурай турган нерсени ошол башкадан сурай турган болсо, бул ширк болот. Балалуу болбой калгандар, баласыздар мазарларга барып,
кунактардан сурап жүргөндөрү ширк, же болбосо мындай сактай көр деп сураганда, же болбосо ырыскы бер деп сураганда Кудайдан башкадан сурап, ошондой эле ибадаттардын түрлөрүн Кудайдан башка арнап коюу ыктымалы бар. Мисалы үчүн Аллах Тааладан башка үчүн намаз окуп, Аллах Тааладан башка үчүн жанагыдай бир курбандык чалып, мазарлар үчүн, арбактар үчүн. Айтор, ибадат дегендин баардыгы жалгыз Кудайга багытталуусу керек. Кудайдан башкага багытталып калган учурда ошол нерсе ширк болуп эсептелип калат. Аллах Таала Курани Каримде айтат: "Иннаху ман юшрик биллахи факад харрама Аллаху алейхил жанна ва маваху нару". Бул аят урматтуу бир тууганым Маида сүрөсүнүн Дасторкон сүрөсүнүн 72-нчи аятында келет дагы. Албетте кимде ким Аллах Таалага ширк келтирип, ал мушрик болуп кала турган болсо, Кудай Таала бул адамга бейишти арам кылып, анын бара турган жерин тозок кылды деген аят келет. Ошондуктан намаздарыбыз, орозолорубуз кээде бар болуп, мына теңирчи миндеп алып тигинде мазар сыйынып кеткендер, анан жанагыдай бир тиги Түркстанга барып келип, мазар кыды эркек алып чогулуп орду ачып кеткендер, силардын баардыгы урматтуу бир тууганым Кудайга сыйынбастан ошол капыр болуп өлгөн болуп эсептелет. Албетте Кудайдын астында анын ыйманын биз айта албайбыз, бирок Кудайдын өзү ошол Курани Каримде бир эмес бир канча жерде кимде ким мушрик болуп өлсө бул мусулман эмес деген өзүнүн аятын келтирет. Пайгамбарыбыз алейхиссалам рывайат кылган бул хадисти имам Бухари айтат, анда аля унаббиукум би акбарил кабаир. Пайгамбар алейхиссалам күндөрдүн бир күнүндө жамбашта олтурган жеринде айтты дейт сахабаларга, мен силерге эң чоң күнөөлөрдүн дагы эң чоңдорун айтайынбы дегенде, үч жолу айтканда сахабалар бала я расулалла айтыңыз бизге деди. Мына ошондо Пайгамбар алейхиссалам айтты: ал ишраку биллахи, Аллах Таалага ширк келтирүү, шерик кошуу деди. Дуа кылганда, ырыскы сураганда, үмүт кылганда, корккондо, ибадат кылганда жалгыз Кудайга гана аткарылыш керек. Мына ушул нерседе ширк кошуп коюу, ширк кошуу Кудайдын ибадатына мына ушул ширк болуп эсептелет. Экинчиси укукул валидейин, ата энеге ак болуу, ата эненин кадырын ордуна коюбостон, ата эненин урматтабай коюу, ата энеге жамандык кылуу, алардын ата энелик макамынын ордун билбей коюу деп айтты. Кийин пайгамбар сүйөнүп олтурган жеринен түздөнүп олтуруп туруп, аля ва каулу зур, аля ва шахадату зур, жалгандан күбөлүк берүү, жалгандан сүйлөө, жалгандан күбөлүк берүү, жалгандан күбөлүк берүү деп кайра-кайра сүйлөй берди, айта берди, айта берди. فما زال يكررها حتى قلنا ليته سكت. Пайгамбарыбыз качан учукпай калат экен, качан токтоп калар экен дегенге чейин айта берди. Жалгандан күбөлүк берүү, жалгандан күбөлүк берүү деп. Ошондо турматтуу бир тууганым, мына ушул үчүнчү чоң күнө бул жерде жалгандан күбөлүк берип, жалгандан сөздү айтуу дейт. Демек сот процесстеринде же башка бир жерлерде, соттук жүрүм турумдарда, суроо сокуттарда же жөн эле жашоонун өзүндө кээ бир адамдар туура эмес күбөлүк берип, жалган сөз сүйлөй турган болсо, бул дагы ошо ширк келтирген менен бирге, ата энесине кыянатчылык кылып ак болуу менен бирге эң чоң күнөөлөрдүн катарына кошулат экен. Кээде кээ бир адамдар, мейли саясатчылар, мейли жөнөкөй кишилер, ошолорго жалгандан доомат коюлган учурда, ошол жалган дооматка жалгандан күбө берип айтып аткан адамдарды билгиле, бул адамдардан жакшылык болбойт. Эгерде кимдир бирөө жалгандан күбө берип аткан болсо, анда бул адам ата энесин ак кылгандан кайра таппайт, анда бул адам акыр түбү барып туруп ширк келтирип коюш деле ыктымалы бар деген урматтуу бир тууганым сөз болот. Аллах экинчи ширктен бир түрү урматтуу бир тууганым бул рия, же болбосо тагыраак айтканда кичине ширк деп айтылды, бул кожо көрсүн деген сөз. Анткени амалды кылганда ошол жанагы адам өзү Кудай үчүн эмес, балким Кудай үчүн окуп аткан болот да, кээде ошол ибадатка башкалар да көрсө, укса, ошол нерсени угуп туруп, ой аттиңай баракелде, ушунун намазы жакшы экен, же кылган ибадаттары жакшы экен, же болбосо ушул адамдын мындай бир мусулманчылыгы бекем экен, намаздары көркөм экен деп айтсын деп Кудай үчүн гана багыттабастан, балким адамдар көрсө, укса, билсе, адамдар эл арасында мен белгилүү болсом деген ниет болсо, мына ушул дагы ширктин экинчи бир түрү урматтуу бир тууганым. Бул Аллах Таала Курани Каримде айтат: "Фаман кана яржу ликаа раббихи фалиъмал амалан салихан ва ла юшрик би ибадати раббихи ахад ай ла юраи би амали ахадан". Урматтуу бир тууганым, бул аят Кахф сүрөсүнүн 110-нчу аятында айтат: кимде ким кыямат күнүндө Кудай Тааланы жолуктурууну үмүт кылса, анда жакшы амалдарды аткарсын жана ошол ибадатында Аллах Таалага эч бирөөнү шерик кошпосун дегени, намаз окуп атасыңбы, зекет берип атасыңбы, орозо тутуп атасыңбы, же ажылыкка барып турасыңбы, же бир кайрымдуулук кылып бир жакшылык кылып атасыңбы, айтор колуңдан эмне келип жакшы кылып аткан болсоң, ошонун баардыгы Кудайдын астына барганда пайдалуу, жарактуу амалга өтүүш үчүн сен ниетиң түз болуш керек. О Кудай
Таалам ниетим өтүздөгүнүм. Мен башкалардын көзү үчүн, көңүл үчүн, башкалардын сөзү үчүн тарыхта жазылып калуу үчүн эмес, балким Кудайдын астында чыныгы сообко ээ болуучу инсан катары болоюн деген ниет менен карманыш керек болот. Пайгамбарыбыз алейхиссалам күндөрдүн бир күнүндө айтты: "Ийякум ашширкул асгар", силер кичине ширктен сактангыла деди. Дегенде сахабалар айтышты: "Кичине ширк дегениңиз эмне? О Аллахтын элчиси" дегенде айтты: "Рия, кочо көрсүн" деди. Эгерде бир адам кылып аткан амалын эл көрсүн деп аткара турган болсо, ниетинде башында Кудай үчүн болгон, бирок ушундай ниет бузулуп келип, эл көрсүн деп турган же баштан баштап эле ошол Кудай үчүн намаз окуйт, бирок максатында адамдар көрүп, адамдар рахат алсын, мен да рахат алайын деп турган болсо, мына ушул кичине ширк деп айтты Кудай Таала. Мына ушуну сактасын. Андан башка бир хадисте пайгамбар айтат: "Мен самма самма Аллаху бихи ва ман рая рая Аллаху бихи". Мунун мааниси кимде ким эл уксун, мен элдин арасында белгилүү болоюн деп аткара турган болсо, Кудай Таалам эл арасында бул адамдын өзүн уят кылып коёт деди. Ошондой эле эл көрсүн деп, кожо көрсүн деп аткарса, Кудай Таалам элге мунун уят жерлерин көрсөтүп коёт деген дагы осуят. Урматтуу бир тууганым, мына ушул имам Бухари өзүнүн Бухари сахих китебинде жана имам Муслим өз китебинде келтирген. Демек урматтуу бир туугандарым, жанагыдай эл көрсүн десеңиз, Кудай Таалам сизге элге жаман жериңизди көрсөтүп коет. Ошондой эле эл уксун, элдин арасында белгилүү болоюн, мындай бир жылдыз болуп кетейин десеңиз, Кудай Таалам сизди жаман жагынан жылдыз кылып коет. Демек биз дайыма шерменде болгондон Кудайдан сактап сурап, о Кудайым бизди эки дүйнө шермендечилигинен сакта деп туруубуз керек болот. Урматтуу бир туугандар, биз эми өзүбүз негизги темабызга өткөнгө аракет кылабыз. Бизге байланышка чыксаңыздар болот. Биздин телефонубуз 0312 68 06 06, экранда жазылып турганда ошондой эле биз 24 ТВ-дан дагы түз эфирдебиз. Насат медианы, ошондой эле Мораль FM'дин дагы биздин ошол жанагы сайттарынан бизди онлайнда тапсаңыздар болот иншаалла. Биз адегенде алгач угарманга кулак салабыз. Угарман, кулак сизде. Алло, саламатсызбы? Кудайга шүгүр, бир тууганым. Сизге суроом бар да. Сиз ассаламу алейкум дегенди билесизби? Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Эм айтыңыз. Мен үйлөнгөнүмө 2 ай болуп атат да. 2 ай? 2 ай болуп атат. Ай. Анан аялым эч көңүл жок да. Сага көңүлү жокпу? Көңүл жок. Ой, башка жок да. Анан жаткыста келбей, ушундай 3-4 күн жатпай, кээде зорго эмне кылат, зорго жатат да. Ал аны уурдап келдиң беле? Ооба, алып качып алгам. Алып качып алгансың да? Той кылбадым деп сагын эмне кылат да. Азыр аялы угуп турабы, укпайбы сени азыр ушул жерде? Жок. Экөөң чогуу туруп сурасаң болмок экен го. Башка сурооң барбы? Жок. Урматтуу бир тууганым, урматтуу мусулман бир туугандар, бирадарлар, мынагы алып качуу бул шарият боюнча арам. Анткени ал адамдын көңүлү жок болсо, малдай кылып алып качып кете берсе, шариятыбызда 10 дирхам, бул деген азыркы учурдагы эсеп боюнча бир ошо 5000 сомдун тегерегинде акча, ошо 100 доллардын тегерегинде акча. Мына ушундан көп сумма урдаган адамдын колу кесилет деген бизде өкүм бар. Анан кара башыл адам урдап кетип аткан болсо, бул адамды өлүм жазасына тартуу керек деген мыйзамды киргизилиши менен колдойт эле. Албетте илгери кыргызда ала качуу деген түшүнүк болгон, бирок бул деген жана ата энеси болбой калып, мындай бир 2 жаш бирин бирин жакшы көрүп, анан дин жарабынан бардык тараптан туура келе турган болсо деле болбой эле каршылык кыла берип, бир абышкага сатам, байга сатам дегенде ээтишип качып кеткенде алып качып кетти деп айтчубуз. А бирок көрүнбөгөн, тааныбаган кыз деле көчөдөн баса калып, колу бутун кайрып эле машинеге салып алып качып кеткен, бул жапайылык, бул арам болуп эсептелет. Эми өткөн ишке салават, карындашыбызга айтабыз, сага дагы айтабыз, сен айт, тойду колдон келген убакта кылабыз деп, анын көңүлүн тапканга аракет кыл. Аялдын көңүлү гүл, назик, ага гүл тартуула, ага атыр тартуула, жана өзүң дагы жага тургандай бети башын жакшылап жууп, тиштериңи жууп, анан мындагы бир кийимдерин таза жууп, анан анын көңүлүн ала тургандай бир жакшы сөздөрдү сүйлөп, мындай бир кичине романтик боло турган болсоң, иншаалла мен ойлойм баардык ордуна келет деп. Бирок мындан кийин ушул маселеге биз орун бербешибиз керек. Биздин дагы бир угарманыбыз бар. Урматтуу угарман, кулак сизде. Ассалому алейкум. Уалейкум ассалам, рахматуллах баракату. Кудайга шүгүр, рахмат таксырым, кулак сизде.
Азыркы бүгүнкү темага суроом туурамес келип калса кетпесиз. Меники ушул эле азыркы берген баланыкы тескери болот деп. Биз кыз менен бала бири бирибизди жакшы көрөбүз, бирок ата-энелерибизди жолуктурсак ошол тойдун айынан жанагы калың башкан айынан кетиш ала башты да. Анан эмне болдуңар? Анан той болбой калды, ата-энелер каршы болуп атат. Жашыңар канчада силердики? 27'de, kızlıkı 24'de. Çoğayıp kalan adamda durmayısın abi siler. Siler aytışın ar gerek, sözüstür zaten nengerge ökün erişip barıp biz üylenöğüz, biz degen oşol Kuday yolunda birimizi birimiz tuğra deyip taptık, biz tuğra gülöğüz. Silerin toy meselesi, kalın meselesi de olturup, buna uşunda gelişip etken buna tuğra emez. Bala 27'de kartayıp, cantayı olayın deyip kalıptır, bu dile 24'de barıp, kempir oluşun az ile kalıptır. Şunun için al törötten kalıp, biz geç kalıp, şunun için kılganına tuğra emez. Eğer de kiminle toydu kalasanlar, biz kaçan kolumuzdan gelip, butka turganda toy kılıp veriyoruz silerik, alem silerge. Ошол калыңдан жей турган акчаңарды биз силерге беребиз деп айтып өкүмөр бекем турушуңар керек. Ошол убакта тигилер айласта макул болот. Бирок тигинде алып качып кетип, анан сүйлөшүп качып кетип калып, адамдарды коркутуу деп деген болбосун. Сөзгө тура турган болсоңор, алар деген атенин иштен чыккан ири жылан баары бир силердин айтканыңарга иншаалла көнүп берет деген пикирдемин. Кудай таалам береке берсин. Айта турган маселе никеге чейин кол кармашып, өбүшүп, кучакташып басканга шарият жол бербейт. Дагы бир угарманыбыз бар. Угарман, кулак сизде. Эмеси үнүңүз чыкпай атат, телевизордон үнү чыкпай атат. 20 мүнөттөн бери үнү чыкпай атат, башталгандан бери. Телевизордон үн чыкпай атабы? Ооба, чыкпай атат. Балким телевизордун үнүн өчүрүп койгонсуз. Бурап көрүңүзчү, мен да бул жака айтам, насип кылса. Макул, макул. Макул, операторлор азыр угушту мени, телевизордун үнүн чыгарганга аракет кылышат. Менимче радиолор бар угуп турушат. Кийинки угарманды кабыл алабыз, угарман кулак сизде. Ассаламу алейкум, чыгагазин. Ва алейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Мен суроом мындай да, мен 2-аял болуп жашайм. 3 жылдан бери күйөөм менен, анан кийин күйөөмдүн ишине байланыштуу Бишкекте турабыз да. 1-аял айылда турат. Анан иши көп болгондугуна байланыштуу биякта 1-2 айда бир барып турат да айылгачы, анан кийин кандай болуп калат, күйөөмө кыяматта кыйын болуп калбайбы? Ошол 1-аял ошого ыраазыбы же ыраазы эмеспи? Ооба, 2 айга уруксат алган да адамчы. Байбиче ыраазы өзү. Ыраазы. Ыраазы болсо боло берет. Эгер ыраазы болбосо анда убакыт тең бөлгөнгө туура келет. Рахмат сурайм. Бактылуу болгула, бактылуу болгула. Кудай таалам бакытты алай берсин. Дагы бир угарманыбыз бар. Угарман, кулак сизде. Алло, мен суроо берейин дегенмин. Айтыңыз. Ассаламу алейкум, чыгагазин. Ваалейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Ачы бетам зурк сынап эле чыкпай атат телевизордочу. Мен кабар бердим, операторлор карап атышат, насип болсо. Анан кийин суроом, менин атым Улук. Улук. Мен бир ишканада иштейм, бирок биздин ген директор, мындай жазганда пивонун ген директору да. Ошол эле учурда сүт азыктары. Сүт азыктары. Эми мен ошол сүт азыктарында иштейм. Андан кийин бул иште иштеген үчүн адалды тапкан акчам ошол боюнча сурайын дегем. Сиздики адал. Директориңиздики күмөндүү, сиздики адал. Эгер сүт азыктары боюнча иштеген болсоңуз, сиздики адал деп эсептелет, урматтуу бир тууганым. Ачыкке дагы бир ошол эле суроо. Анан ошол эле учурда эгер бир башка вариант болсо, анан кийин эгер бирок бияктагынын перспективасы көбүрөөк болгон үчүн бул жакта иштеген туурабы же туура эле адал болобу деп сурайм. Мен сүт азыктар бөлүмүндө иштей бериңиз дейт элем, пиво чыгарган жака которулуп кетпеңиз деп айтат элем. Жок, макул. Ооба, рахмат бир тууганым. Дагы бир угарманыбыз бар, угарман кулак сизде. Байланыш үзүлүп калды, кийинки айтыңыз, айтыңыз. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, ва рахматуллах, баракату. Кандайсыз, денсаулыгыңыз жакшыбы? Кудайга шүгүр, бир аз ооруп турам, бирок ошого карабастан келгенге аракет кылдым. Дубаңарды үмүт кылабыз. Рахмат сизге. Ошого же, менин аялым менен ажырашкысы келет, бирок мен ажырашкым келбейт. Эмне болушум керек?
Эмне үчүн ажырашкысы келгенин анализдеп көрдүңүзбү серепчилеп? Ооба. Эмнеге? Семьядан өйдөрөп көрүлдү. Кандай жумушуңбу? Эгер жумуш иштебей койсо, сиз аны толук каржылап багаласызбы же багалбайсызбы? Көп айтам ошону, ооба, ишенбейт. Жок, сиздин тапкан каражатыңыз азыркы учурда ошол үй бүлөнү каржыланганга жете турган каражатыңыз барбы же жөнүндө убада берип турасызбы? Жетет, жөн жетет. Ошого карабай иштейм дейт. Иштегенде сизге зыян келип атабы же кандай? Кыз каралбай калып атат да. Түшүнүп турмакты бир тууганым. Эгерде кыз каралбай калып аткан болсо, балда каралбай аткан болсо, анда эне иштебеген деген жакшы. Аял киши эгерде күйөөсү болсо, күйөөсүнүн уруксаты менен гана иштегенге болот. Эгерде күйөөсү каалабаса, уруксат бербес иштегендиги жакшы эмес. Анткени ал аялдын тамак аш кийим кечегин күйөөсү камсыз кылууга милдеттүү. Айрыкча балда каралбай калган учурда антип көчөгө чыгып кеткен таптакыр туура эмес. Кээ бир аялдар шарияты туура эмес түшүнүп алышат дагы, ошол мен кааласам иштейм, каалабасам антемминтем деген туура эмес. Аялдын иштөөсү күйөөнүн уруксатына байланыштуу шарият боюнча. Эгерде бирөө өзү мусулманмын десе, мусулманчылык карманам, Кудайдын шариятын аткарам десе, анда ошол күйөөсүнүн макулдугу менен гана иштөөсү керек болот. Албетте үй бүлөнү тандоо керек, ар бир акыл эстүү аял киши үй бүлөнү тандагандыгы биринчи орунда турат. Анан кээде ошол кыргыз коомчулугундагы бир түшүнүк айта кетиш керек, кыргыз эркектер муну түшүнбөйт. Кыргыз аялдары, азиялык аялдар ошол эркелегенди, назданганды ордуна ачуусу келип назданышат дагы, мени эркелет деп айткандын ордуна мен сени ажырашам деп айтат. Ошондуктан кайсыл бир аял киши сени менен ажырашам, мага талак бер, мага жооп бер десе, бул мени эркелет, сени мага кам көргөнүң азыраак, эркелеткениң азыраак, мага такыр белек бербей койдуң, сен мага убакыт бербей койдуң деген таарынып аткан, назданып аткан дагы. Ошондуктан кыргыз эркектери мына ушуну туура кабылдап, туура түшүнүп, аялдар ушинтип айтканда, мен сен атып талак берип койбосон, ага көңүлрөөк көңүл бөлө турган болсо, ошондо баардыгы ордуна кирет. Анткени биз Азияда ушундай иштердин баардыгы өтө кылдаттык менен каралуусу керек болот дагы. Биз мындай орус ташып кеткенде, орус маданиет кабыл алганда түз сөзгө көп маани берип калдык. Бирок кыргыз аялдар илгертеден ошол өзүнүн сүйгөндүгүн, сүйүүсүн таарынчы менен билдирип келгендигин эстен чыгарбашыбыз керек, урматтуу бир туугандар. Бир угарманыбыз бар, угарман кулак сизде. Алейкум. Алейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Сиз дагы бир 24-түгүдөн көрүп атасыз, үйүн ичип атап, жакшылап атасыз. Рахмат сизге, өнүбүз 24-түгүдөн. Баятан бери эми чыгып калды же баятан бери чыгып атабы? Баятан бери чыгып атабы. Башталгандан бери эле. Ооба. Рахмат сизге. Демек башка биздин көрөрмандар тиги үнүн төмөндөтүп алса керек, урматтуу бир туугандарым. Рахмат сизге, менин көңүлүмдү ток кылдыңыз. Кулак сизде. Жана сиз айтып атпайсызбы, Аллах тааладан коркуу да, башка нерседен коркуу ширк болот деп, ошол тууралуу толугураак маалымат берип койсоң, мисалы кээ бир адамдардын ар кайсы нерседен коркуп, негизи адамда коркуу сезим болот го. Ооба. Айырмаштап кандай эмне айырмаларын айтып берсеңиздер ошол тууралуу. Эң олуттуу суроо бердиңиз. Коркуу Кудайдан гана коркуу керек. Кудайдан башкадан корккон бул ширк деп айттык. Бирок коркуунун түрлөрү бар. Мисалы үчүн ырыскыны бербей коет деп коркуу, өмүрдү алып коет деп коркуу, тагдырды өзгөртүп жиберет деп коркуу, мага зыян жеткирип коет деп коркуу, бул Кудайдан гана болуш керек. Ал эми андан башка табигый коркуу, мисалы үчүн ит чыга калса андан качып кетип коркуп, анан каттыбай деп келаткан машинеден чочуп кетип, же бир жанагыдай күтүштөн үн чыккан болушунан чочуп кете турган болсо, бул коркуулар ширк деп эсептелет. Булардын баардыгы табигый коркуу. Ал эми беркиндей жүрөктүн чындап бир мындай Кудай тааланын буйругу менен боло турган нерсенин бардыгынан, ошол Кудайдан башкадан үмүт кылып корко турган болсо, мисалы үчүн кимдир бир ырыскын бербей коет, ошол менен өмүрүмө алып коет деп корко турган болсо, анда ал ширк болот. А бирок табигый коркуу, адам мындай бир мындай ойлонуп турбастан, мындай бир күтүүсүздөн боло турган нерседен чочуп коркуп кетүү, булардын баардыгы ширкке кирбейт, булардын баардыгы табигый коркуунун катарына кошулат, урматтуу бир тууганым. Ошондой эле үмүт кылуу маселеси же болбосо Кудай тааладан суроо маселесинин баардыгы. Адамдардан сурайбыз, бирок баардыгы эле сураган ширк эмес, болгону адамдар жардам берип сураганда болот. Бирок мисалы ырыскыны мага бер, өмүр узартып бер, мага бала бер деп Кудайдан башкадан суралбай турганда, Кудайдан башкадан сураган учурда гана бул ширк болуп эсептелет. Угарманыбыз бар, угарман кулак сизде. Алло, ассалам алейкум. Ва алейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Устаз, мен чалга калам деп коркуп эле успеть этмим, Алла разы болсун. Эме
Мен бүгүн бир машине сүзүп алдым. Мен ошол машинеге мен өзүмдүн мүмкүнчүлүгүм жок, каражатым жок. Жасаганга машинен мен рассрочкага алып айдап аткан болчумун. Анан ошол акчасын тиги мага төлөп берди да. Ошол акча арам болуп калбайбы? Мен анан дагы бир суроо, ошо 5000 сом мага акча берди, а мен эсептесем бампир, сампир, бүт криплениялар менен эсептедим. 4950 сом акча болот экен. Анан кийин ошо кандай болуп калат? Ошол төлөп бергендиги туура деп ойлойсузбу негизи? Мен азыр түшүнгөн жокмун да. Сизди уруп алды бирөө, анан сизге төлөп берди, ушундайбы? Мени уруп алды артыман чоң машина. Ооба. Төлөп берди да, кандай болуп калат? Төлөп берген туура? Туурабы? Арам болуп калбайбы? Арам эмес, анткени ал төлөп берип, ал мындай бир ката кетирген себептен сизге зыян жеткирди да, демек аны төлөп берүү керек болот. Анан жанагыдай 50 сом ашып калбатпы ал берген акчаданчы? Ошону ага чалып айтып коюш керек, 50 сом ашып калды, ушул жерден келип алып кетсең болот да, андан көп нерсе алганга болбойт. Анан бирок ал жок, мен сага ыраазымын, ошол эле сен да кале берсин дей турган болсо, анда баардык ордунда болот. Рахмат бир тууганым. Андан мурда демек суроого жооп бердик. Кийинки угарманды кабыл алабыз. Угарман, кулак сизде. Ассалому алейкум. Уалейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Сизден бир сурайын деле керек да. Колбаса келип сурайынчачы. Эмне боюнча? Колбаса, колбаса. Биз тойбос деген колбасаны жеп жүрөбүз, мына бул жерде бизде рекламасы бар. Тойбос деген колбасаны жеп жүрөбүз. Жегибиз келген учурда. Анан просто бир эми точный эмес, эми бир маалыматыбыз бар да, мисалы бир фирма мисалы чочконун этинен колбаса чыгарат, бирок башка эле цехте, башка эле жакта анан бир немеси бар экен да, халал колбасасычы. Ошону жеп жүргөнбүз да, эми ал кандай болуп калатычы? Ал колбасанын атын билесизби? Эми тигилер эми билебиз, эми реклама болуп эме болуп калбайбы? Мен эгерде мен билгенде айтмакмын, эгер ошо чындап билсем. Анан имиш имиш кеп болсо айтуунун кереги жок, урматтуу бир тууганым. Мындан ары этиет болуңуз, тойбосту жеңиз, тойбосту адал деп биз ошол түшүнүп атабыз, урматтуу бир тууганым. Ал эми андан башкалар боюнча дагы карап көрүш керек, бирок жеке мен өзүм мына ушуну айтат элем сизге. Так билсеңиз гана маалымат бериңиз. Кийинки угарманды кабыл алабыз. Угарман, кулак сизде. Алло, ассалам алейкум ва рахматуллах ва баракату. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах ва баракату. Тамам, кандай, жакшыбы? Кудайга шүгүр, рахмат, Аллах ыраазы болсун. Оң бар дамо. Айтыңыз. Келинчегимден тиши ооруп калып, ал бул тишин жылдырганга туура келип, анан тиш докторго барсак, көбүнчө эркектер жылап экен. Анан ошол учурдагы келинчегимдин жүзүн ачканга туура келет, эркектер жылганга туура келет, анан бул жерде мен ал киши парда менен жүрөбү? Келинчегим парда чыгам. Аялдар такыр жокпу экен? Аялдар табышы өтө кыйын экен, көбүнчө тиш жулган доктурлар азыр тишти көбүнчө эркектер жулат. Ал убакта эркектер да жулдуруш керек, бирок карап туруңуз, көкөрөгүнө колун сойлоп жибербесин эркектиги доктур, тиш доктур. Бирок шарайытын уктап ала уруксат берет. Берет, ооба, берет. Чоң рахмат. Рахмат, Аллах ыраазы болсун. Эми ар кандай доктурлар бар да, жанагы тишиң ооруптур деп колун байлап коюп тишип коюшмун, ошондуктан андай жерлердин бардыгында жанында бирөө карап туруш керек болот, же аял доктур көрсөтүш керек. Дагы бир угарманыбыз бар. Угарман, кулак сизде. Ассалам алейкум. Ассалам ва рахматуллах баракату. Сизден суроо алып келип элек. Эмнени сураммак экен? Бизде рекламалык тыныгын убагы келген жок албетте. Кийинки угарманды кабыл алабыз. Угарман, кулак сизде. Суранган бир тууган өтүп кетти, эме өзү өтүп кеткен жок, балким жанагы байланышканды үзүлүп калды, кайдан чыгат деген үмүттөбүз. Биздин номер 0312 68 06 06. Биз түз эфирдебиз, биз ушул жерде саат 8:30 чейин болобуз. Өзүнүн угарманыбыз бар. Угарман, кулак сизде. Уалейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Сиз радионо же телевизорду үнүн басаңдатып туруп кийин сүйлөйсүз бир тууганым. Мен сизден бир нерсе сурайын дедим эле да. Айтыңыз. Мен 2009-жылы аэропорттон бир айылдан балдар болуп
фирмада иштеп, мүрзө которгонбуз да. Эмне которгонбуз? Мүрзө, мүрзө. Чудага жеп. Ошон кынчызып аткан адам да, могул баяпчы. Жок, сиз соопту иш кылгансыз, анткени жанагы чуу дарыясы жеп бараткан болсо, анан сөөктөр сууга кирип кетпесин деп алып башка жака которуп көмгөн, бул сооптуу иш бир тууганым. Ага кыжаалат болбоңуз, ал сооптуу иш, дайыма сооптуу иштин үстүндө жүргөн болосуз. Кудай таалам жакшылык берсин. Эгерде кабырды, мазарды суу жеп кетип аткан болсо, же бир көчкү жүп сөөктөр чыгып калса, же бир эски мазардын ошол кабырстанын үстүндө бир мечит же бир ишкана же бир үй курулуп калса, ошону казып чукулаганда жаңкыдай сөөктөр чыгып калса, булардын баарын чогултуп, жаңы мазарга барып тереңдетип көмүп коюу милдети болот урматтуу бир тууганым. Мына ошондо баардыгы иншаалла ордуна келет. Урматтуу бир туугандар, биз түз эфирдебиз. 0312-68-06-06. Биз кийинки угарманды кабыл алабыз. Угарман, кулак сизде. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах ва баракату. Чоо адиске бир суроо бар эле да? Айтыңыз. Ушул келинчем экөөбүз бир кыз болдук эле. Эмне болдук эле? Кызды болдук. Кызды болдуңар. Анан ошол келинчегимдин эжеси кыз төрөбөйт да. Анан ошол кызымдын кызы мага көз арттырып жатат, анан ошону эмне кандай чечсек болот билбей атам да ошол. Өзүңөр кызыңар жокпу? Өзүбүздүн кызыбыз бар, ошол кайнежем эме. Өзүңөрдүн канча балаңар бар? Бир кызым бар, бир кызым бар. Кайнежеңиздин такыр баласы жокпу? Ошо төрөгөнгө мүмкүнчүлүгү жок экен да. Ал жакын турабы, алыс турабы силерден? Алыс турат. Башка шаардабы? Башка шаарда. Ар бир ата эне өзү бакканы жакшы, бирок тиги ал адам ошол балалы жок баласыз болуп ошонун үй бүлөсү бузулуп мында бир коркунуч келе турган болсо, анда жакшы бага турган болсо, анда берсеңер болот багып бергенге. Анан мыйзам боюнча кандай экенин биле албайт экен, алар каттатып бергенде. Анан бирок өзүңөр баккан албетте жакшыраак болор эле. Эгерде жакыныраак болуп көзөмөлдөп турсаңар бир жөн. Анан бирок баланы кыйнап жаман карап койсо, анда андан кайра тартып ала турган мүмкүнчүлүк болуш керек. Негизинен балдар ата энеси менен бирге болгондугу макул, анткени ата эне бере турган мээримди башка бирөө бере албайт. Эң жаман ата эне дагы башка эң жакшы тарбиячыдан көрө жакшыраак чындап мээрим берет деген терең инандам мен. Дагы бир угарманыбыз бар, угарман кулак сизде. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах ва баракату. Үнүңүздү катуураак чыгарасызбы? Угулду. Эми угулду. Кыргыз казак чегарасы боюнча сүйлөп эле. Кыргыз казак чегарасы боюнча анан үнүңүз жакшы эмес, угулуп калды урматтуу бир тууганым. Бирок кыргыз казак чегарасы боюнча албетте менден башканын баары сүйлөп атат. Бул боюнча атайын премьер министр катуу иштеп атат, президентибиз да аракет көрүп атты болуш керек. Ушул учурда мен Мухтар Шахановду эстейт элем. Мухтар Шаханов Айтматов атабыз өтүп кетти, бирок Мухтар экебиз дагы деле бар. Урматтуу Мухтар ага, баурум, кайдасыз деп айтар элем мен. Анан дуа кылабыз, албетте бул бектерге кетет, бел кылат, бетеге кетет, бел кылат, бектерге кетет, эл кылат дейт. Бул чек араны ушундай бир таризде кароо албетте бул туура эмес урматтуу бир тууганым. Бул Кудайдын жеринен өтпө деп тыйганга салган, ошондой эле ырыскыны тыйганга салган Кудайга жакпай турган иш. Эгерде адамдардын келе турган ырыскысын кесип ушинтип адамдарды чектен чык кыйнай бере турган болсо, анда Кудайдын жазасы бардыгына бар. Кудай таалам өзү ордуна коюп коет. Кудайды алсыз кыла турган эч ким жок. Ошон үчүн Кудайдын каарына калгандан адамдардын сактануусу албетте керек болот. Мен мусулманмын деп мусулманчылыгын көрсөтүп адамдар мечит салып башка кылганы менен, бирок ушундайга келгенде карапайым адамдарды кыйнап жеке бир таарынычтан улам ушундай бир мамлекет аралык маселеге мындай бир доо кетирген, мен ойлойм жакшы эмес. Чыныгы лидер, чыныгы улуттун атасы бул жеке кызыкчылыгынан, өзүнүн жеке амбициясынан, жеке таарынычынан дагы мамлекеттик кызыкчылык, жалпы элдин кызыкчылыгын жогору коюу керек. Мына ошондо баардыгы орун эле пикирдемин. Анан бир адамдардын
аялым нурушуп калса, же кофеган этпей калса, же сол жан башы менен туруп калса эле мындай бир кескин-кескин чараларды көрүп жиберген деген мен ойлойт элем. Акыл эстүүлүккө сыйбайт деп баа берет элем. Кудай таалам ошол кыргыз-казак чек арасын ачылып кеткендигин, бир тууган эл ынтымак болгондугун, бир эл ынтымак болгондугун мен абдан тилек кылып сурайт элем. Кудай таалам шерменде кылбасын. Кудай таалага арызданабыз, Кудай таалам өзү бардыгын чечүүчү Я Раббил Алямин. Дагы бир угарманыбыз бар, угарман кулак сизде. Ассаламатсалам, мен туруп элейсизмилечи? Биз Кудайга шүгүр, сиз бизге салам айтасыз, ассаламу алейкум деп. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, рахматуллах, баракат, айтыңыз. Остаз, мен апам, мен эмне кийгенге, хиджаб кийгенге каршыда, ошондон кандай апама түшүнүксөн болот? Хиджаб дегенде эмне үчүн, сиз айтыңызчы мага? Мен жолу салынганда узун кийип жолу салынам. Аурат жерлерди жабыш керек дейм, ошо аурат жерлерди жабында бир жылдан ашык намаз окуп атам. Энеңиз канчадан бери каршы? Бир жылдан бери каршыбы? Жок, намазга каршы эмес болчу, а туджат кийгенме бир ай болду, ошого каршы да. Каршылык катуу көрсөтөбү, уруп жолуңу чечип коебу, же жөн эле айтабыз өзү менен? Жок, жөн эле сөз менен апама өзүм кездиги элек мен телефон менен эле сүйлөшкөнбүз да. Апаңызга сиз телефондон аны муну сүйлөй бербеңиз. Апа сиз айткандай баардыгы намаз окуп атам деп айтыңыз, жорукту айтпай эле коюңуз, бирок апаңыз мындай бир жорукканда айтыңыз ушул жакшы деп мындай бир көркөм кооз жакшы бир сулуу боло турган кийинип барсаңыз ошо хижабтын өзүн дагы сонун кылып апаңыз менимче каршы болбойт. Дуа кылабыз баардыгыбыз. Апа эне ата эне каршы болгондон, жорук же мектептин директору каршы болгондон же башка бир чоң каршы болгондон жорук чечилип калынбайт, ал Кудайдын буйругу, баарыбыз жакын Кудайдын буйругу. Кимде ким Кудайдын буйругуна каршы чыга турган болсо Кудайдын каарына калып калуу ыктымалы бар. Кудайым сактасын. Дагы бир угарман бар, кулак сизде. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Мен сизге мындай суроо берейин дедим эле, бул күнү каза болгон адамга куран окуса болбойт деп көп жерден угатамбы, ошол түшүнбөй кандай негизи болбойт деп пайгамбар Мухаммед алейхи вассалам мурда окуган эмес депчи, ушул сыяктуу дагы угатам да эми ар ким ар кандай айтат, ушул кандай маалымат туура маалыматпы же туура эмес маалыматпы, ошого рахмат. Бул боюнча интернетке кирсеңиз ошол жерде Куран окусак болобу үтүр тууганым деген менин макалам бар, ошол макалада муну кенен кесир баяндап бергем. Туура пайгамбарыбыздын өзү ошол Куран оку деп буйрук берген эмес, бирок Куран окуга деп тыйган дагы эмес, бирок андан башка суроолор суралган. Ибнул Кайым айтат, эгерде пайгамбарыбыздан Куран окусак болобу деген ал болот деп жооп бермек эле деп Ар-Рух деген китебинде келтирет. Ошондуктан урматтуу бир тууган мага маани бербеш керек. Бул ошо жанагы Вахаби, Саляфи деген жамаат бир туугандарыбыздын айткан сөзү. Ошолордун чоң имамдары өзү болушу Ибн Теймия, Ибнул Кайим, Мухаммад ибн Абдул Вахаб, ошолордун баардыгы Куран окуса болот, сого жетет деген этикаты бар, ошол китепте келтирилген. Ал эми калган 4-5 каптагы баардык аалымдар Куран окуса сого жетет деген этикатта, биз да ошол этикаттабыз. Куран окуганда Куран өлүктөргө окубайбыз, Куранды өзүбүз тирүүлөр окуп, ошондон пайда болгон соопторду маркумдарга белек кылып багыштайбыз. Мына ушунун айырмасын билүү керек. Куранды өлүктөргө окуйбуз дегенге биз деле каршыбыз, жок, окуйбуз Куранды тирүүлөр өзүбүз, ошондон пайда көрөбүз, сооп алабыз жана ошол соопторду маркумдарга багыштайбыз. Мына ушул урматтуу бир тууган туура маселе. Демек сиз жанагы чөйрөңүз өзгөртүүгө туура келет, туура эмес багыттагы адамдар менен дос болуп калсаңыз керек. Дагы бир угарманыбыз бар, угарман кулак сизде. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Сабак болобу деп сурайын дедик эле. Эртең саат 10:30 аялдарга биздин сабагыбыз бар. Ошол чоң күнөөлөр деген китепти баштаганбыз, ошол китепти бүгүн окуп берип атабыз, ошону улантабыз. Эртең адам өлтүрүү, жанагы бойдон алдыруу боюнча да ушуга кетет, ошол маселеде сөз болот. Урматтуу бир туугандар, саат 10:30 Алмата жана Горки, бул азыр Астана болуп эме Анкара болуп калды, көчөлөрдүн кесилишиндеги автобазак жолдойдун жанындагы биздин Хадис академиясы таанышмандык үйүбүздө аялдар үчүн сабак болот саат 10:30 баштап. Ал эми эркектерге кечинде шамдан куптанга чейин Мишкат китебинен биздин сабактарыбыз болот. Кудай таалам пайдалуу илимди баарыбызга насип кылган болсо сабап болот. Урматтуу бир тууганым, дагы бир угарманыбыз бар, угарман кулак сизде. Алло, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Азике кандай? Кудайга шүгүр, рахмат таксыр. Аман эсен, өзүңүздөр жаксыздарбы? Алхамдулилла, жакшы. Жакса, кайсы күндөр сабак болобу?
Üçüncü cana cetinci bazar gündür Şam'dan Kup'tan kaçayın erkeklere de savak. Alem Ayaldar'a cekşembe cetinci günü saat ertemin 10:30'da savak. Gelip kaçışınızlar, iki dünörü paydalık ettinizler. Daha bir uğarmanımız var, uğarman kulak sizde. Alo, selamatsız. Kudaya şükür. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Benim bir sorun var ile, ben valitada uğruk, belde türüp kalgamın. Kızım 7 gün yaşap, bana çarşap kaldı ile. Ama ben bir yarım yılda uğruk, valitada uğruk kaldım. Ama ben o ayvay uğruk çatkanda, kızımdı, oşu, yoldaşım, tuğandarım koyup koyup dur, bayağı. Anam hazır Kur'an okudu, koygun yerine barıp görsün, bolu degen soruda. Koygun жерге барып көрсөңүз болот, жолдошуңуздун жанында эле Куран окутуу зарыл эмес. Анткени наристелер баары бейиште, насип кылса сизди бейиштен тосуп алат. Биз Куран окутканыбыз ошол мындай бир күнөөсү көбүрөөк болуп калса, ошого бир жардам болуп бейишке чыгып келсе үмүт менен окутабыз да. А бирок окуй берсеңиз зыян тийбейт деле.